Коронавирус деген оору жок, COVID-19-ду масондор ойлоп табышкан. Белгисиз жайдан чыккан пневмониянын алгачкы учурлары 2019 жылдын декабрь айында борбордук Кытайдын Ухань шаарынын Хубэй провинциясында катталган. Учурда илдетке чалдыккандардын саны дүйнө жүзү боюнча 8 миллиондон ашты. 240 миңден ашууну көз жумду. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму пандемия жок деп билдирди. Бул чындыкка дал келбестиген факт-чекинг KG аныктап чыкты. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму оорну жугузуп, бирок белгилери байкалбай жүргөн жаран башка кишиге жугузары чанда кездешерин билдирген. Ошол эле учурда COVID илдети бүткүл дүйнөгө жайылып, пандемияга айланганын таанган эмес. COVID-19-ду бир гана карык артаңдар жугузушат. COVID-19 илдетин бардык курактагы адамдар жугузуп алышы мүмкүн, бирок өнөкөт оорусу барлар тобокелдүү топко киришет. COVID-19 кадимки эле сасык тумоодой, коркунуч жок. Симптомдору окшош, бирок сасык тумоо менен COVID-19-дун түзүлүшү таптакыр башкача вирустар аркылуу козголушат. COVID-19 гриппке караганда 2-3 эсе жугуштуу. Сасык тумоолоп жаткан адамга салыштырмалуу коронавирус менен ооруган адам 2 эсе көп адамдарга вирус жугузат. Кадимки гриппке караганда COVID-19-дан көз жумган жарандар 20 эсе көп. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун эсебине таянсак, сасык тумоодон жылына 650 миң киши каза табат. Ал эми коронавирус болсо, жарым жылдын ичинде эле 443 миңден ашуун адамдын өмүрүн алды. Пневмокок инфекциясына каршы вакцина COVID-19-дан айыктырат. COVID-19-дун булагы башка. Ал үчүн атайы вакцина керектелет. Бирок ал азырынча даяр эмес. Бейтаптар вирустарга каршы препараттарды ичишип, симптоматикалык дарылоо жолу колдонулууда. Оор учурларда жасалма дем алдыруу аппараттарын колдонушат. COVID-19-га анализ алып жатканда бийликтегилер адамдарга чип орнотуп, кийин көзөмөлдөп башкарышат. Бул калп, ДНК микрочип деп аталган технологиялар молекулалык биологияда жана медицинада колдонулат. Беткап кийүү зыян. Жөтөлүп, чүчкүрүп же сүйлөшүп жатканда майда тамчылар түзүлүп, ал аркылуу инфекция жугушу ыктымал. Жугуштуу оорудан сактануу үчүн дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму медициналык беткаптарды кийип жүрүүнү сунуштайт. Бүткүл дене бойду эталон жана хлор акиси менен сүртсө, COVID-19-ду жок кылат. Андай эмес, бирок анын кийимге жана былжырлуу чел кабыкка, тагырагы көз, ооз көңдөйүнө залакасы тийиши мүмкүн. COVID-19-дан сарымсак, лимон жана имбир коргойт. Сарымсак, лимон жана имбир иммунитетти көтөрөт, бирок инфекцияга каршы туруштук бере ала турчу каражат эмес. COVID-19-ду жугузгандар илдетти өмүр бою көтөрүп жүрүшөт. Коронавирустан сакайып чыккандар дагы бар. Адам аны өмүр бою көтөрүп жүрбөйт. Бүгүнкү күндө дүйнөдө вирус жугузгандардын дээрлик тең жарымы айыгып чыгышкан.